Салам барыңыздарға, мен Сағын Эргешев. Бүгін Гүлназ Шинвекқызының үй тойы. Мынашыл үй той этно стилде өтмекші. Қырғыз эстрадасының қаймақтары мықтылары мынашыл ресторанға чоғылмақшы. Бүгін Гүлназ Шинвекқызының үй тойы. Қандай өтет, қандай қызықтар болот, аның барын бізмен чоғы көресіздер. Гүлназ Шинвекқызының тойына бүгін Данияр Ерматов ең біріншілерден болып келдім. Неге ерте келіп алдыңыз? Салам. Ерте келгеніңіздің себебі жоқ. Менден де ерте сен келіпсің. Ерте келгеніңіздің себебі Гүлназ бізден өнерпаздары, өзгенің өнерпаздарындағы ең сүйікті мен досым болады. Аябай үйбүлөлүктө катташтабыз. Ошого эрте келип бир аз кызмат кыла алды, эрте келип калдык. Жакшы. Данияр аке, Гүлназ Шинвекқызы менен каяктан кантип таанышкансыздар? Кырчылар көбүнчө эле тойдон тааныштык дейт го, биз экөөбүз бойдон таанышканбыз. Чын эле Бишкекте бой көргөндү барып калсам, Гүлназ да ошол жерге бой көргөнү болуп калыптыр да. Анан Эрни Сыдыков экөө клип тартмак экен кайда деген клип. Ошондо ошол жерден таанышып калганбыз да. Ошодон кийин бойдон көрө элекмин, тойдон эле көрөм. Тойдон көрөсүз. Кийинкисинде өзүн бойунан көрө эле. Ооба. Анан Гүлназ Шинвекқызынын баягы көпчүлүгүбүз эле жакшы көргөн сапаттарын айтабыз. Сизге жакпаган сапаты. Эми баары сапаттары аябай жакшы. Анан жакпаган сапаты дегениңиз бул деген көңүлчөк, аябай ашчарак көңүлчөк да. Себеби бир аз не то комментарий болуп калса деле ошого моундай боло берет. Данияр, мен бүгүн моун кийбейм, себеби мага ушундай комментарий келди деп эле ушинтип берет да. Анан эл оозунда электчок деп ошентип коем. Анын эми жакшы сапат алды элечи, анан бирок ашыкчарак да. Ашыкчарак. Ушул жерин оңдоп коесуз Гүлназ же. Гүлназ Шинвекқызы. Малай ар дайым кудай эле сонун. Ооба, ооба, сонун буюрса. Мындай толкундуу болуп атабы? Болтот эй, мындай тойго келип эле ырдап кеткен оңой турбайбы? Той бергенге караганда. Анан бүгүн көпчүлүк коноктор байкашымча пейилге жараша той болот дегендей, өзгөчө сиз айткандай этно стилде кийинип келген коноктор көп экен. Анан этно стилден эң өзгөчөсүнө төө коюлат дейт биринчи орунга, ошолчунбу? Айтпай тур эмне. Жок, азырынча ошо байге фонду баары каралган, азыр уулар менен биригип кайсыл приз, кайсыл конкурска. Конкурстарда аябай көп сынактар, көп баардыгы кыргызча болот. Байгелер да кыргызча, конкурстар да кыргызча. Сонун болот буюрса. Анан баардыгы эле тойлордо биз фотосессияларды эле этно кылып эле көпчүлүк учурда көрөбүз. Анан ички жасалгалар, анан коноктордун мына ушундай этно стилде кийинип келгиле деп баса белгилеп кылган нерсени көп көрө элекпиз. Анан этно стилди тандап алганыңыздын себеби эмнеде? Анткени баягы биз каныбыз кыргыз, жаныбыз кыргыз дегендей, мен атам менен апам да кыргыз эле адабиятчы өмүр бою. Анан мен өзүм дагы кыргыз эле олимпиадаларга катышчумун. Жүрөгүм дайыма кыргыз деп согот. Анан биздин мындай карасак көбүнчө европалашып кетип атабыз да. Ошолор туура быхаттарды тойлордо көбүнчө байкап жүрөм. Ошон үчүн ушундай кааладым, эгерде ушундай мода болуп, тренд болуп кетсе, ан сайын кубанычта болмокмун. Анан биздин өзүбүздүн баалуулуктарды, өзүбүздүн арктуулуктарыбызды, баягы нукура буюмдарыбыз, приздерди да жалаң этно стилде койдук. Ошон үчүн ошо даңазалансынчы, биз мындай заманбап этно стиль болуп даңазалансын деген ниетте ушундай иштедик. Азаматсыз, мына ушул этно стилди биз трендке айлантабыз демек э? Анан кыргыз тилин олимпиадага барып калдым дебедиңизби? Сүйлөм деген эмне? Сүйлөм деген бир же андан ашык сөздөн турган сөздөрдүн топтому. Сизге беш. Бир ойду билдирген. Сизге беш. Сүйлөмдөр жөнөкөй жана татаал болуп бөлүнөт да, токтой кетет. Жашоо канчалык татаал болуп атат сизде? Сүйлөм жөнүндө айттым го.
сүйлөм ошого барат десең. Кээде тынч, да, кээде толкун дегендей ар кандай учурлар болот. Болду. Бүгүн призганды Алык Осмоновтун 200 сомо десең, тамаша. Тойду демек биз мына ушундай жакшы маанайда өткөзөбүз. Кызыктын баары алдыда сиздер менен Гүлназ Сине кызынын үй тоюнун этно стилинен өзгөчө кызыктарды мен чагылдырып берем. Алыстабаңыздар. Өзүрүл да бүгүн. Кеттик анда өзү. Бүгүн баатырлардын образында келген биздин коноктор дагы бар экен. Ушул коноктор канча убакыт даярданды, чогуу көрөлү. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Оо, бүгүн өзгөчө баатырлардын образында кийинип келиптирсиз. Канча убакыт даярданыңыз? Бул 5 мүнөт эле даярдандым. Баатыр эле, ооба. Ооба, оюма келди, сразу эле барып алып кийип. Биринчи жолу кийип келе атасызбы тойго негизи? Ооба, биринчи жолу кийип келдим. Гүлназ Сине кызынын кимиси болосуз? Кудасы болобуз. Кудасы болосуз. Кабыл тилек. Тилегиңиз ушу алган ак сарайы куттуу болсун, бактылуу болсун, бар болсун. Ошол жакшылыктар боло берсин, тойлор боло берсин. Ойноп күлүп жүрө берели. Чоң рахмат. Анан Гүлназ Сине кызынын жездеси дейбиз, бирок Гүлназ Сине кызы өзү муну агам деп айтып калат, эжесин жеңе деп калат. Бүгүнкү мына ушул декор, баардык лав декор деп айтсак болот. Ички жасалгалар баардыгын мына ушул жездебиз өзү колуна алды. Эми өзүңүздүн карындашыңызга калып тилек. Эми Гүлназга эмне дейбиз? Бүткөл ушу жакшылыктардын баарын каалайбыз, чыгармачылык ийгиликтер. Ушу ар дайым ушул туугандар менен биргеликте, дос жарлар менен биргеликте, мына сиздер менен биргеликте жүрө берсин. Только жакшылыктар болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Сизде жезде бизге дагы жугушту болсун. Рахмат. Урматтуу биздин көрүүчүлөрүбүз, өзүңүздөр көргөндөй бир дагы тойдо мына ушундай тайгандар дагы келген эмес. Бүгүн өзгөчөлүк дагы мына ушунда. Анан тайгандардын баягы жаралуу тарыхы дагы өзгөчө деп уламыштарды угуп калабыз да. Куш менен аргындашып кеткен ушундай дегендердичи. Анан ушул өзүңүздүн оозуңуздан айтып берсеңиз. Бул кыңыр күздө кыйшык чындык бар деп коет. Мына ошо биздин тарыхтын баардыгы тең бул Манаста да. Ошол Манаста дагы кумайык жөнүндө айтылат. Ошону көрүп жана кумай деген бир жети балта жутар, ар кандай бир версияда ошол куш. Куштун жумурткасынан адам 3 күн көрбөсө, анда куш болуп учуп кетет да адам көрсө кумайык болуп калат деген кыргыз уламышы бар. Бирок кыргыздын ар бир уламышынын түбүндө бир чындык бар да. Негизги түбү көрдүң бул карасаң кушко окшош. Кушко окшош. Тайган. Ошол Манаста дагы эмнетип атпайбы? Негизи ошол кумайыкты Манаста табыз таап алганда муну каникей баккан. Каникенибиз баккан да. Ошол биздин тарыхта биздин ошол киндиктеш келе атат биз менен. Анан мунун мүнүзү да ошол кыргызга окшош. Аз көрдүм, коркпойт. Бирөө да куйругун чатын албайт, ишини мындай тик карайт. Тик карайт. Анан бул мындай өзү ак сөөк. Көрдүң баягы караганда да, басканда да мындай байкайсың мындай. Мындай эми маралдай кой коюп басат да, мындай шалпыйып куйрун кысып мындай жалтак малтак корккондо жакшы көрбөйт да. Анан башка парауданы булар көп мындай каалабайт да, жактырбайт. Бул адамды тиштейби, тиштебейби? Адам тиштебейт, адамды аябай жакшы көрөт. Адамга жакын, өзүчө мындай иттин ак сөөгү десек болот да. Рахмат сизге. Кыргыздын ушундай баалуулуктарын жайылтып жүрө бериңиз. Ийгилик каалайбыз сизге. Көргөндөй өзгөчө образ менен өкүл балаңыз Иманкул аке өзү келиптир. Өзгөчөлүктү, импровизацияны жакшы көрөт. Анан бүгүнкү жакшылыкка өзүңүздүн каалоо тилегиңизди айтып коюңуз. Эми бүгүн Гүлназ биринчи отой берип атпайбы? Чын эмеге айтышта Клара айтышатпа, биринчиден ошол ушундай кызды, кыздарды мына уулду тарбиялаган ушул ата энеге даңк деш керек да. Анткени чын эмеге кызы Гүлназ өзү мындай башкача кыз, шайыр кыз, позитивная, энергичная, баягы аябай бир жерде турбаган, талпынган, иштеген, эмгектенген, бирөөнүн акысын жебеген, бирөөнүн жакшылыгын унутпаган кыз да. Ошондуктан бүгүн атайы биз дагы Оштон келип атабыз. Эми бул Иманкул бул идеяга бир айлап даярданыпкан кези. Анан мен бул үй бүлөсүнө бакыт каалайм. Эми бул бүгүн мына үйлүү болду, буюрса эми астында тулпары бар, эми жанына бир шейрип тапсам, бир дүбөлалы кылса, сүйүнтүрсө бизди. Анан мен ойлойм, бүгүнкү той аябай сонун өтөт. Керемет той болуп буюрса. Пейилге жараша жакшы болот. Анан пейил жакшы да негизи. Инсаныбыз келди. Инсан эмес, мен баатырмын. Анан баатырыбыз келди дейли эми. Бул образды канча учур даярдандыңыз? Бул образды 1 саат тийишип атам. Көп күндөн бери өзүм ушундай барам дедим эле. Анан
өзгөчө мага бул жактан коштоп коштогон агаларыма, жакындарга, мына чүйлүк досторго, ага инилерге бүт баарына рахмат. Анан кара сулук байкебиз бар. Ага дагы рахмат Тагаев. Чүйлүк колбашчыларыңыз өзгөчө жардам бертир да? Азыр эми Бишкекте колбашчылар мына өзүңсүн биринчи колбашчым. Анан илгери деле өкүл ата болгон да. Мына өкүл атам бар. Өкүл атам өзү жөө жүрөт. Бүгүндөн баштап төө мүнөт. Болду. Төөнү табыз. Бүгүнкү төө сиздики болот деп ойлойсузбу? Төө канча сомдуу экен? Бул чото мындай баягындай несериозный баатырлардан окшойт да. Эй! А болду болду болду. Баатырга тик карабагын. Рахмат сизге. Өзгөчө форма үчүн рахмат, Имамкул ака. Рахмат. Эми тамаша баары. Сагын сиздерге рахмат. Гүлназ тоюң кут болсун. Кыргыз элиме дайыма жакшылык болсун. Элибизде токчулук, малчулук болсун. Тынчылык, аманчылык мамлекетибиз өнүккөн мамлекеттерден болсун. Имамкул Шарипов, баатыр. Баатырларыбыз көбөйсүн. Жакшы. Албас адай мен шоу бизнестен эмесмин деп чыктыңыз э? Конокмун. Аа, тура элесиз шоу бизнесте. Бул жака чыкканыңыз жакшы эле болду ооба. Үйлөнгөндөн бери көрө элекпиз га. Эмнерде? Бир этна бар мындай этна. Өзгөдөн эрпоздор атайын даярданып, ачылышка даярданып келген. Аман ака прокат калды, мен лично өзүм сатып алып. Мына галифе шим болот. Илгери галифе деген шим болгон болчу. Мына атайын шуну алдым. Муну болсо мен баягы музейден алдым. Материал ошону. Анан камчыны атайын атама жасатып алып келдим. Жакшы. Биздин өзгөн өнөрпоздордун апасы, биз баардыгыбыз 33 адам болсок, ошонун баары 34 болду. Шер адосуз кошулду. Апа дейбиз. Анан бүгүн сиздин кызыңыздын бир тууганыбыздын тою болуп атат. Анан бул кызыңыздын кайсы жактан төрөдүңүз эле, кандай болду эле? Кыйналбадыңыз беле? Негизи мен 34 баланы төрөгөндөн кыйналган жокмун. Алла Таалам өзүнүн ырыскысы менен, өзүнүн өнөрү менен береткен. Чекеден өнөрлөп калганга аябай кубанычтамын. Сен эң кичинекей элең, эми Шергаз кичинекей болуп калды. Бизде өзгөн өнөрпоздорунда ушул ата апа деп койсоңор, чындыгында эле ошол жоопкерчилик мойнуңа артылып, абдан энелик сезимиң андан сайын мээримиң төгүлүп, бул той биздин той деп абдан кубанып атабыз. Гүлназкам ушундай жөнөкөйдөн таталга деген бир закон бар өзү, мыйзам. Ошо жөнөкөйдөн физикада ошол закон менен келе жатат. Ар бир ийгилиги биздин ийгилигибиз деп кубанып атабыз. Бул бир карындан жарылып чыгыш эле, бир ата энеден төрөлүш эмес. Мына өзүңдүн жан дүйнөң менен, өзүңдүн өнөрүң менен ушундай бир тууган болуп калганыма мен абдан бактылуумун. Анан апасы болуп калганына эки эсе бактылуумун. Той тойгуулансын. Гүлназкабыз ата энеси менен, урук туугандары менен, бир туугандары менен тилек максаттарына жетсин. Амин, айтканыңыз келсин. Бүгүн Нукура этно стилде сонун образ болуптур. Образыңыз керемет. Бар болуңуз. Эненин образы. Эненин образы. Бар болуңуз. Биздин маңдайыбызда батаңыз деп жүрө бериңиз. Атаңарды да атабыз ойноп кеткен окшойт. Чыкыргыла. Бүгүн байкасам өзгөчө формалардын жарышы болот. Анан биринен өтүп бири өзгөчө форма кийип келген коноктордун саны көбөйүүдө. Улам улам азыр эми бул жактан өзүңүздөр көргөндөй өзгөчө дагы бир форма кийип келген коноктордон интервью алалы. Чолпон эже, Чолпон эже, келиңиздер. Келиңиз. Бүгүн конокторду карасаңыздар, бүт баары бири-биринен өтүп, кыргыздын этно кийимдерин даңазалаганга аракет кылып атышат да. Анан сиздердин бул формаңыздарга канча убакыт кетти даярданганыңыздарга? Арыбаңыз, жалпыңыздарга салам айтам. Бул форма негизи ар бир кыргыздын үйүндө болушу керек. Бул биз муну илгери эле даярдаганбыз. Анткени күнүмдүк турмушта аябай постоянно колдонобуз. Анан бул форма негизи иштеп жүргөн, кийилип жүргөн эле форма. Анан эми күн ысык да азырчы. Мен дагы сизди эми жоон терим менен сезип атам дегендей, тойдун аягына чейин ушул форма мененби? Аракет кылабыз, ортодон алмаштырып ийишибиз мүмкүн башка форма, башка этно форма. Башка этно формага.
Сиз Чолпон эже. Мен болсо азыр биринчиден ушул Гүлназ эжеге чоң рахматымды айткым келип атат. Себеби дегенде Гүлназ эже айтты да, этногинкл, этнонун этносу болуп келгиле депчи. Ошо Гүлназ эженин буйругу менен баарыбыз ушундай этно стилде жаркыраган жашынакай кыргыздын сонун бир колоритин менен жолугушуп, сонун кече болуп атат. Ошо той берекелүү кутту болсун. Аябагандай кубанычтам. Костюмым болсо, мен дагы көп уакыт мурун тектирген болчумун, бар болчу. Бирок мындай бир баркын ача албай, көркүн ача албай кайка кийсем деп жүргөм да. Бүгүнкүгө насип кылган экен. Насип кылыптыр, ооба. Бүгүн жакшы бир байгелерди утуп кетиңиздер, тойдо жакшы отуруңуздар. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат, рахмат. Гүлназ Чынбек кызы кандай учур болсо дагы, ар дайым кеңеше турган бир инсан бар. Концерт болобу, той болобу, кандай ырларды жаздырыш керек, формаларды кийиш керек дегенде эң биринчи кенже Дүйшөбай эжекебиз эсине келет. Бүгүнкү тойдун дагы тизгинин кармаган кенже Дүйшөбай эжекебиз. Бул идеялар кантип келди да сизге? Эми баягы биз жакшылыктын жартысы катары көпчүлүктө баягы өнөр адам болгон үчүн көп тойлордо чогуу болобуз да, баарлык өнөр адамдар. Анан көбүнчө баягы салт санабызды даңазалай турган ар бирибиздин колубуздан келчү нерсе бүгүнкү күндө баягы биздин салт санабыз, үрп адаттарыбыз, кийим кечелерибиздин көпчүлүгү баягы унутта калуусун каалабайм да. Ошон үчүн биз баягы ошол өзүбүздүн улуттук кийимдерибизди элге жайылтуу максатындагы өнөр адамдардын да салымы зор болот да. Бүгүн эми ойлойм, көбүрөөк ушул баягы бир кыргыз айылы жыттанган керемет той болот деген жакшы бир мени көз алдыма элестеттим эле. Анткени бул көптөн бери ушул жүрөгүмдү бир өйүп жүргөн нерселердин бири да. Ошондуктан бул биз ар бирибиз өзүбүздүн улутубуздун кийимибизди, каада салтыбызды, ырларыбыздын баарын сыйлай турган болсок, бул негизи жайылыш керек. Себеби укумдан тукумга уланычу зор нерселерибиз бар. Ошого таяндык десек дагы болот. Бул ичтеги көптөн бери сакталып жүргөн жакшы идеялардын бири болчу. Бүгүн ишке ашып отурат, өтө кубанычтамын. Өзгөн өнөрпоздору жоон топ болуп мына бүгүн Гүлназ Чынбек кызын колдоп өзгөчө баардыгы этно стилде даярдыктарды көрүүдө. Той бүгүн өзгөндүктөрдүкү. Анан Ырысбай экебизден сурайбыз. Ырысбай эке, бүгүн тойго главный эң башкы байге төө, кой ушулар коюлуптур. Анан ошол приздердин коюлуусу боюнча дагы салт боюнча айтып кетсеңиз. Кыргыздын кылым кыйрын басып келген наркы менен салты менен болуп аткан нерсе, бул өзү бардык нерсе ошол салтыбызга жараша, наркыбызга жараша болуп аткандан кийин байгелер да ошондой болсун дедик. Айыр өлкөстөн төө берип байге тогуздап сайылган, төө баштаган бир тогуз деп илгертен калган ошол. Азыр айыр өлкөштүү болсо да жалгыз өркөш нар кылып, жарашыгын бар кылып, жалпы журтка шаң кылып байге сайып турган кезибиз. Ушул эң мыктылары, эл ичинен иргелип чыкчулары, оюнда же болбосо тойдун соңунда жакшы нерселерди көргөзгөндөр. Мына ушундай төө баштаган бир тогуз болбосо нар баштаган бир тогуз байгени утуп кетсин деген тилегибиз бар. Чоң рахмат. Анан өзгөндүктөр жалпы бир хор менен эле той кут болсун деп коелу. Гүлназ эже, той кут болсун. Бүгүн Гүлназ Чынбек кызы жакшы адам депчи. Кээ бир адамдар оштон бери ат менен этно кийим менен келди да. Бирок талант ушунча өзгөрүптүр. Гүлназ эжени жакшы көргөн иниси жада калса бир этно бир мындай жок дегенде мэрге бир ою деле коюп койсо болот эле да. Бул адамгерчиликке жатпай калат го. Анда сөз кезегин Талант Сагынбаев көрөлү. Рахмат сага, Канат. Канат жакшы кийинип келиптир. Эми мурун жамандаганда эмне туурабы? Кабыл тилек, кабыл тилек, кабыл тилек. Гүлназ эже, бүгүнкү тоюңуз кут болсун. Чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Алган ак өргөңүз да кут болсун. Майлуу сүттүү болсун. Ошол жактан балдарыңыздын, кыздарыңыздын тойлорун бериңиз. Жакшылыктарын дайыма көрөлү. Кызматтуу болуп дагы бир жолу той кут болсун. Сизди жакшы көрөбүз. Бүгүн биз Сайкалдын өзүнүн образында эмес, Гүлназ Чынбек кызынын өзүнүн образында үнүн угабыз. Сайкал. Кош келиңизди. Куттуктоо. Эми өзүнүн образында эле силебейинчи. Жок, өзүнүн образында. Гүлназ менен турсам моем кызып кетет. Гүлназ менен куттуктайм.
Ушундай үйлөрдүн негизи катар-катар алып атат го. Дагы-дагы ала берсин, ар бир этажда, ар биринде үйү болсун. Анан сөзсүз түрдө аялдык бакыт каалайм. Сөзсүз түрдө аялга ушул аялдык бакыт биринчи орунда. Ошол, сиз жакшы көрөбүз. Дагы бир жолу хей достор. Мен жанымда менин катыкем, менин сүйгөнүм деп жүрсөң. Эки сүйгөнүм биз ажырашып кетсек дагы бактылуубуз. Ушундайбы? Биз дос боюнча калганбыз го. Ортодо бир уул, бир кызыбыз деп жүрдү. Тамаша бунун баардыгы. Гүлжайна Таханова, Гүлназ Чиндей кызынын жакын эжеси болом. Ооба. Экөөңөр кантип тааныштыңар эле? Биз Гүлназ менен баягы Ош Бишкекте жок деп атканда биз Салам Кыргызстан теледор болгон алып барчу болчук. Ошондо Гүлназ Чиндей кызын биз конокко чакырганбыз. Биринчи алгачкылардан болуп ошол эфирден таанышканбыз. Ошондо жакты белесизби? Ооба, аябай жаккан. Эмнеси жаккан? Тиги прям ха деп күлүп коюп эле отурар экен да. Ушундай эме мындай жестко тамашалап атсам дагы күлүп жооп берип жакшынакай болуп мындай адамгерчилиги бар жаркырактыгы жаккан. Ошодон кийин мен жакшы көрөм. Ошодон кийин катташып келе жатабыз. Дайым жакшылыктарыбызда сонун жерлерде чогубуз. Гүлназ Чиндей кызынын сизге жакпаган бир сапаты? Билбейм, мага жакпаган сапатын көрсөтө элек. Кемчилигин көрө албайм дегендей. Жок, чын, анткени баягы сен эгерде бирөөдүн кемчилиги, бирөөдү жакшы билгиң келсе, аны менен сапарга чык, же болбосо чогуу жашап көр дейт го. Ошон үчүн Гүлназ экөөбүз чогуу дагы мындай жашап көргөн эмесбиз. Анан узак бир 3-4 күн сапарга да чыккан эмеспиз да. Мен жалаң гана Гүлназдын жакшы жактарын көрөм да. Ушундай жакшы көрөм, бирок ушундай жакшы көрөм. Молодецтим. Ар бир айым Гүлназдай болуп, эмгекчил болсо, Гүлназдай позитив болсо, Гүлназдай жайдары болсо, аракетчил болсо, сөзсүз ийгиликке багындырат. Ийгиликти жана бактылуулуктун чокусуна чыгат. Чоң рахмат, бар болуңуз. Сизге да ийгилик. Рахмат. Сиз да туу чокко чыгып жүрө бериңиз. Чоң рахмат. Гүлназ, тоюң кут болсун. Ага өргөнгө жалаң жакшылыктар болсун. Ургаачы үйлөр болсун. Ылайым аркасынан вообще өзүң мечтайт этпеген үйлөр келе берсин. Анан жыл айланбай ылайым кыз узатууда чогололу. Гүлжайна, эже, кайра жашайлыбы деп жүрдү. Тамаша. Жакшылыктарыбыз бүтпөсүн. Баардык менин замандаштарым, баардыгыңыздарга дагы бир жолу терең ырашык билдирем. Бар болуңуздар.